Министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары Арзбек Кожошов Дубайда өтүп жаткан өкмөттөрдүн дүйнөлүк саммитинин 8-чи кеңешмесинин алкагында Бириккен Араб Эмираттарынын экономика министри Абдалла бин Таук Аль-Мари менен жолугушту. Сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө тараптар эки өлкө ортосундагы соода экономикалык жана инвестициялык кызматташтыкты мындан ары кеңейтүүнүн актуалдуу маселелерин жана айыл чарба, энергетика, туризм, өз ара аракеттенүүнүн башка тармактарында бир катар биргелешкен долбоорлорду ишке ашырууну талкуулашты. Буга катар кыргыз тарап өкмөттөр аралык биргелешкен Кыргыз Эмират комиссиясынын экинчи жыйынын өткөрүүнү, ишкерлер кеңешинин алкагында эксперттик жолугушууларды, бизнес делегацияларды, бизнес форумдарды үзгүлтүксүз өткөрүү аркылуу соода экономикалык кызматташтыкты кеңейтүү боюнча биргелешкен жумушчу эксперттик топтун ишин активдештирүү зарылдыгын белгиледи. Жолугушуунун соңунда тараптар өз ара кызыкчылык туудурган кызматташуу багыттарын иш жүзүнө ашыруу максатында тыгыз жумушчу байланыштарды улан туну макулдашты.